кайра кайра жазды да. Сизге шакирт болуп, жардамчы болуп, кызмат кылып сиздин тарбияңызды алсам болобу дептир да агай. Чоң рахмат, чоң рахмат. Балам дейм, беним дейм де. Мындай кызмат кылайын деген ниети бар адам жаман адам болбойт. Элестетип көрсөң, анткени адамдын убакыты сенин кымбат нерсе. Кээде мен ушул өзүмдүн пландарымды аткарганга бир күн жетпей калат мага. Ошого карабай, ушу батасын алайын, кызматын кылайын деп айтып атканда чоң рахмат. Эми мен сага тилек кылам, дуа кылам, жараткан ооматыңды берсин, сөзүңдү өтүмдү кылсын, жүзүңдү нурду кылсын, акылмандык берсин, даанышмандык берсин, элге, динге, иманга кызмат кылгандардан кылсын деп тилек кылам. Анан мындай устат болуш да оңой нерсе эмес да. Мен өзүм устат издеген адаммын. Анткени өмүр бою өзүмдү мындай шакирт ойлойм, өзүмдү өмүр бою окуучу ойлойм, өмүр бою үйрөнүүчү ойлойм да. Анткени баламдан да үйрөнөм. Баланы карасаң, бала бир деке сураганда аягына чейин сурайт да. Анан бала колунан келбейт деп ойлобойт, тырбалаңдап аракет кыла берет. Бала тили келбесе да балдырап сүйлөй берет, акыры байкасаң тили чыгып кетип атат. Бала айыга болсо да жетем деп аракет кыла берет да. Ошон үчүн баладан көп нерсе үйрөнсөң болот. Кумурскадан үйрөнсөң болот, кумурска аркага кайтпайт. Максатына жетиш үчүн алдына бир тоскоолдук коюп койсоң, 10 болсо 10, 100 болсо 100 жолу айланып өтөт, жолусу үстүнөн ашып өтөт, акыры максатына жетет да. Арыдан аябай көп нерсе үйрөнсөң болот. Ары кичинекей болгондо ары айткан. Бал береткен жараткан дегенде мен кичинекеймин, бүркүт турат, шумкар турат, карга турат, жору турат, ошолордун жанында мени көрмөп эле канаттуулардан деген кичинекейлиги үчүн жаратканага балды берген экен да. Анткени бал баардыкына шыпа эмеспи? Ошо бал бар үчүн ары баардык канаттуулардын даражасы бийик. Ары керек болсо ийик куранга кирген. Биз экөөбүз анча мынча китеп керип калсак балким сүйүнөрбүз, бирок жараткандын китебине кирген макулуктар көп эмес, ошолордун бири ары. Ошон үчүн ар нерседен үйрөнөм. Балким ушул жигиттен дагы мен улуларга кызмат кылайын деген жакшынакай бир адебин үйрөнүп атам да. Балким мен дагы улуларга ушуну айтышым керек, кызматымды кылайын, батаңды алайын деп. Мына бүгүн ал мага шакирт эмес, устат болду. Чоң рахмат.